Бишкектеги соода борборлорунун биринен өрт чыкты. Крокустагы терактыда эрдик көрсөткөн кыргыз жигити Ислам Халилов Россиянын мамдумасына чакырылат. Бүгүндөн тарта Бишкекте жылуулук өчүрүлө баштайт. Россияда Крокус Сити холдо теракт учурунда адам өмүрүн сактап калган өспүрүмдү мамлекеттик думага чакырууну көздөшүдө. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Маалыматка ылайык, эрдик көрсөткөндөрдүн арасында Ислам Халилов, Никита Иванов, София Майер, Артем Дансков жана башкалар бар. Белгилей кетсек, Ислам Халиловдун ата-энеси Кыргызстанда туулганы тастыкталган, атасы Бахтияр Сузактан, апасы Айпери Өзгөндөн. Өзү үч бир туугандын улуусу экени белгилүү болду. Крокуста гардеробто иштеген Ислам теракт учурунда 100 ашык адамга сыртка чыгууга жол көрсөтүп, алардын өмүрүн сактап калган. Буга чейин Исламга Россиянын муфтии эмгек медалын тапшырары айтылган. Бишкекте Чүй көчөсүндө жайгашкан эне өргүсү соода борборунан өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Өрттү өчүрүүгө 4 бөлүм жана штаб тартылган. Ошондой эле жеринде кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун ыкчам тобу дрон менен иш алып барды. Жалын саат 10:00 чектөөгө алынып, саат 10:35 толук өчүрүлгөн. Өрттүн кесепетинен жабыркагандар жок. Ош шаарында үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз болуп жаткан Сахибахон Кочкарова Бишкек шаарынан табылды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Келин былтыр 28 декабрда жаңы төрөлгөн баласын тууганынын үйүнө таштап, үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз болгон. Табылган Сахибахон Кочкарова өзүнүн издөөдө жүргөндүгүн билгенин жана үйдөн кайын журтунун басымына чыдабай чыгып кетип, Бишкекте тигүү цехтердин биринде жашырынып иштеп жүргөнүн айткан. Мамлекеттик салык кызматы юридикалык жактар менен мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер үчүн бирдиктүү салык декларациясын тапшырууга бир жума калганын эскертет. Тагыраагы 1-апрелге чейин мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, ата мекендик уюмдар, анын ичинде юридикалык жакты түзүү менен дыйкан жана фермердик чарбаларды кошкондо, ошондой эле туруктуу мекеме түзүү менен өлкө аймагында иш жүргүзгөн чет өлкөлүк уюмдар салык декларациясын тапшырышы керек. Мындан тышкары 1-майга чейин салык декларациясын жеке жактар жана жеке ишке тапшырууга милдеттүү. Декларацияны өз убагында тапшырбагандыгы үчүн жеке жактарга административдик айып салынат. Толук маалыматты жергиликтүү салык органдарынан, ошондой эле 116 номеринен же салык кызматынын сайтынан алууга болот. Өлкөдө 65100 адам жумушсуз катары катталды. Бул тууралуу улуттук статистикалык комитеттин маалыматында айтылат. Документке ылайык, эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин маалыматына караганда, жумуш менен камсыздоо мамлекеттик органдарында жумуш издеген жаран катары каттоодо тургандардын саны быйылкы жылдын 1-мартына карата 88000 жакын адамды түзгөн. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 8.6% аз. Анын ичинен жумушсуз катары катталган адамдардын саны 65100 же 12% аз. Катталган жумушсуздардын жалпы санынын 44.3% аялдар түздү. Бүгүндөн баштап Бишкек шаарында жылуулук берүү өчүрүлөт. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Бишкек шаарындагы 2023-2024 жылдын жылытуу мезгилинин аякташы жөнүндө буйрукка мэр Айбек Жунушалиев кол койду. Муниципалитеттен билдиришкендей, жылуулук берүүнүн өчүрүү тууралуу чечим март айына карата аба ырайынын божомолун жана абанын сырткы температурасын эске алуу менен кабыл алынды. Ири жарылуудан улам чыккан күн плазмасы жерге жетип, күчтүү магниттик бороон байкалууда. Бул тууралуу Россия Илимдер Академиясынын Космос Изилдөөлөр Институтунун Күн Астрономия Лабораториясы билдиргенин РИА Новости жазды. Күн плазмасы жерге жетти. Болжол боюнча 4-чү даражадагы бороон чапкын жүрүдү, деди лаборатория. Маалыматка караганда, жердин айланасында күн шамалынын ылдамдыгы дээрлик 2 эсе көбөйүп, секундасына 800 чакырымга жетти. Учурда бороон чапкын канчага чейин созуларын болжолдоо дээрлик мүмкүн эмес. Моделдик эсептөөлөр боюнча дагы 1 сутка уланышы мүмкүн. Бороондун күчү дээрлик максималдуу деңгээлге барабар деген лаборатория. Күндөгү жарылуу дээрлик күн жер сызыгында, башкача айтканда планетага максималдуу таасир этүүчү аймакта болгон. Атбашы районунун Кара Суу айылында таамай атуу боюнча Ак Илбирстин олжосу аталышындагы республикалык мелдеш болуп өттү. Ага Бишкек, Чүй, Ысык Көл жана Нарын облусунун 70 мергенчиси катышкан. Спорттук иш-чарага күчтүү делген мергенчилер катышып, 200, 300 жана 600 метр аралыкка чейин ыргытылган бутаны атуу боюнча таймаш болгон. Мындан тышкары эл аралык мелдештерге катышып жүргөн Снайпинг Федерациясынын көзгү атарлары мастер-класс көрсөтүштү. Алар бутаны 1000 метр аралыктан атып, тажрыйбасы менен бөлүшүштү. Иш-чара Атбашы мергенчилер жамаатынын демилгеси менен жана демөөрчүлүгү Атбашы райондук мамлекеттик администрациясынын колдоосу менен уюштурулган.
Эртең Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Кытайдын Тайбэй командасы менен оюн өткөрөт. Оюн кечки саат 20:00 башталат. Кыргыз футбол биримдиги билдиргендей, улуттук кураманын алгачкы машыгуусу өттү. Командага Гүлжигит Алыкулов, Эрнест Батырканов, Эрбол Атабаев кошулду. Буга чейин Кыргызстан Кытайлык Тайбэй командасын 2-0 эсебинде утуп алган. Оюндар 2026 жылы өтө турган дүйнө чемпионатынын Азия аймагы боюнча тандоо турунун алкагында өтүдү.